Акыркы мезгилдерде өлкөбүздө психикасынан жабыр тарткан балдардын саны көбөйүүдө. Балдарынын майып болуп жаралышын эч бир ата эне каалабайт деңизчи. Бирок көр тиричиликтин айынан кара жанын аябай оор жумуштарда иштегенге аргасыз болгон энелерибиз көп экендиги турмуштун ачуу чындыгы. Бул ирет биздин чыгармачылык топ тубаса жана төрөлгөндөн кийин пайда болгон психикалык оорулуу балдардын төрөлүүсүн алдын алуу боюнча жогорку категориядагы врач, балдар психиатры Итугулова Уулкан Төлөгөновнанын дарыгерлик кеңешин сиздерге сунуштайт. Акыркы жылдары именно вот психический расстройство менен балдар аябай көбөйүп баратат да, вот аябай көбөйүп баратат. Даже если психический расстройство менен балдар болбосо деле, аябай көп балдар с поведенческими, именно вот жүрүм туруму бузулган балдар аябай көп да, с поведенческими расстройствами да. Вроде бала мектепте жакшы окуйт, вроде бул жакшы эле бала, но кандайдыр бир периоддо поведениясы бузулуп, и вот аябай көп ушундай балдар болуп атат да. Наверное, это вот баардык нерсе, это, видимо, связано социальный, экономический положение менен да, биздин жашоо шартыбыз менен. Потому что азыр никому не секрет, көп эле эне аталар бизде балдарын таштап, балдарын туугандарына таштап, чоң ата, чоң апаларына таштап, за границу кетишет. Это ближайшее зарубежье: Россия, Казахстан, это Турция да. Вот, и алар ака кетип калышат, бала, естественно, остается без присмотра, эне атасыз, кароосуз калышат. Вот баланын көйгөйүн уккан киши жок. В основном туугандар, они вот, например, чоң энелер деле, башка туугандар деле, они смотрят на что? Чтобы бала был одет, курсагы ток болсун, кийими бүтүн болсун, сабакка барсын, келсин, ошону эле карашат да. А баланын оюн, баланын переживаниясын, баланын мындай эмоциональный какие то у него переживания, страдания, аны уккан киши жок. Вот, и даже если эне аталар бар болсо деле, вот азыр биз айтабыз да, мындай условия депривации депчи. Вот вроде эне аталары бар балдар, но родители чрезмерно заняты. Это вот с утра до вечера жумушта эне аталар, мына сиз деле жумуштамын да. Ошондой эле балдар эне атасы менен сүйлөшкөнү, эмоционально, психологический беседа аябай аз болот. И ошолордун эмоциональный переживаниясын алар айта албай эле, өздөрү менен өздөрү болуп эле, и у них вот нервный срывдар эмне үчүн көп болот, эмоциональный жанагы депрессияда балдар көп болот. Бизде, например, детский депрессия өзүнүн течениясы менен он резко отличается от взрослой депрессии. Если взрослый депрессия болуп, иштегилери келбей, эч нерсе кылгылары келбей эле ооруп жатып калса, то балдардын депрессиясы, она протекает в виде нарушения поведения. Алып, өзүн алып жүрүүсү. Да, алып жүрүүсү бузулат, агрессивный болуп кетет андай балдар, таарынчаак болушат, ыйлак болушат, мектепте окуганы эметет, төмөндөйт. И, естественно, вот биз азыр баарыбыз айтабыз: суицид көбөйдү, суицид көбөйдү. Эмне үчүн көбөйдү? Потому что ал балдардын проблемасын уккан киши жок, ал балдардын эмоциональный состояниясын уккан киши жок, ал балдарга жардам берген киши жок, совет айткан киши жок, туура жолго алып чыккан киши жок. И поэтому балдар ошо депрессияда жүрөт, жүрүм туруму бузулат, окуусу бузулат, баардык жактан замечание гана болот да: сен жамансың, сен жаман бала болдуң, сен мындай болдуң. Клеймировать этишет да ал баланычы: ты плохой, ты плохой, ты плохой деп. И бала уже тупикке келип, и он совершает этот суицид. Бул социалдык Да, это вот, это социальный фактор да, это социальный А фактор. Бирок ушул эле мезгилде азыр ошол психикалык тарап менен төрөлгөн балдар да кездешүүбүз көбөйүп атпайбы? Да. Биологиялык жактан, мындайча айтканда, Да. төрөлгөндө эле ушундай. Алар эмне себептен ушундай болуп төрөлүп калышат? Эми анда бул нерсени вот несколько этаптарга бөлүп койсок болот да. Мисалы үчүн, вот мисалы үчүн, биз неме деп айтышыбыз керек да: до рождения да, вот и после рождения ребенка. До рождения — это когда вот биз айтабыз, негизи болочокто боло турган эне да, вот бир жыл мурун, вот медицина айтат, бир жыл мурун врачтарга көрүнүп, это терапевт, это стоматолог, это гинеколог, профилактический лечение алып, если какие то анемия или вирусный заболеваниялар бар болсо, аларды лечение алып, алдын ала лечение алып, организмде недостаток витаминдерди восполнять этип, витамин ичип, профилактический лечение алып, а потом уж уже беременность болуш керек. Во время беременности тоже. Эме, будущая мама өзүн туура алып жүрүш керек. Это эмне деген, вот вредный жумуш болбошу керек да. Как вредный жумуш? Например, азыр бизде көп эле швейный цех, это подвальное помещение, это закрытое помещение, кислород жок, пыль көп. Вот, а во время беременности это вот режим сна и отдыха, вот убагында укташ керек, толук кандуу укташ керек, эс алыш керек адам, витаминизированный тамакты ичиш керек, прогулки должны быть, кислородный голодание болбош керек. Вот если жанагы азыр көп эле балдар төрөлгөндө уже невропатологдор, неонатологдор айтышат: внутриутробная гипоксия плода. Бул внутриутробная гипоксия плода каяктан чыкты? Потому что мамасы во время беременности или много работала в закрытых помещениях, да, не выдерживала режим сна и отдыха. Кыргызча ошо, видите, как ошо мындай эс алыш керек. Түйүлдүк мезгилде. Да, вот боюнда бар кезде апасы эс алыш керек, убагында укташ керек, убагында прогулкага чыгыш керек, кислород менен дышать этиш керек. И самый тоже очень мындай эң негизги, тоже аябай важный фактор болуп эсептелинет, бул психоэмоциональный состояниясы апасынын да. Стрессовый ситуациялар болбош керек. Эми биз иногда, кыргыздар, айтабыз: стрессовый ситуация болду беле? Жок, мени эч ким урган эмес, мени эч ким кууган эмес. Кеп кууган да эмес, урган да эмес, эмоциональный покой керек да. Вот болот, что үйдө уруш талаш жок, мындай спокойный семья деп ойлойбуз, а бирок внутренний напряженность болот да, вот внутреннее переживание. Вот, например, часто же такое бывает, да: вроде спокойная обстановка, но не эмоционально неспокойная обстановка. В каком плане? Да, бири бирин жактырбай, вот ушундай немелер болот да, эмоциональная напряженность деп коет да. Вот будущая мама, она должна быть совершенно спокойна. Даже медицина айтат го, если даже биз урушпай, талашпай эле, только расстраиваться этип, кабагыбызды бүркөсөк, там что происходит? Сужение сосудов происходит да, а кан менен бала дем алат, кислород жетишпейт. Вот это вот, например, внутриутробно ошондой немелерге неметиш керек да. Боюнда бар кезде будущая мама аябай жакшы жүрүш керек, психоэмоциональный состояниядан аябай спокойный болуш керек, должна выдерживать режим сна и отдыха. Естественно, жанагы иштеген жумушу тоже караш керек, в каких условиях она работает. И неме эткенде еще неме деп айтышат, что вот обязательно врачебный наблюдение болуш керек, обязательно врачебный наблюдение болуш керек. Азыр биздин, вот менин байкоом боюнча жана невропатологдор да айтышат семинарлар болгондо, что азыр аябай көп балдар патология менен төрөлүп атышат, именно Россияда, особенно Москвада иштеген немелерде, вот. Мигранттар. Мигранттарда, потому что Москвада там аябай 12 сааттан иштешет. Вот акта 12 сааттан иштешет, в основном посудомойщицалар, швейный цех, подвальный помещенияда, закрытый помещенияда. Ну, эми антип айтпаш керек, но все равно айла жок айтылат да. Алар жанагы туалеттерди жуушат. Туалеттерди жууганда, естественно, там что не только туалет, даже посудомойщица, уборщица болуп иштегендер деле, там же химикаттар бар да, вот хлорирование, вот ошо химикат, это пары химический, анын баарын жыттайт, анын баары дыхательный путьтар менен канга барат, ал кан менен кошо плацентага барат, балага барат, будущий балага. Естественно, вот это вот все отражается, вот это вот все, и андай бала уже төрөлөт врожденный каким-нибудь мындай неврологический патология, неметипчи, энцефалопатия менен төрөлгөн балдар аябай көп. Это вот до рождения ребенка вот эти нюансы и раннее рождение деп биз эсептейбиз да. Вот бала төрөлгөндөн кийин биз обязательно көңүл бурушубуз керек да. Вот төрөлгөндө бала убагында, вот төрөлдүбү, закричал, не закричал, ыйлап түштүбү же ыйлаган жокпу, качан эмгизди, вот первое прикладывание груди да. Вот эмгенде аябай активный эмдиби бала, мындай өтө спокойный болгон бала тоже аябай жаман. Обязательно грудное вскармливание болуш керек. Жанагы грудное вскармливание болгондо, это вот эмоциональный, тактильный контакт деп коет да. Биз ойлойбуз, не обязательно депчи, бирок бул аябай обязательный компонент да, анткени бала менен эненин аябай мындай телесный контакт да. Вот неметип, на психологическом уровне аябай неметилет. И биз айта баштайбыз, что баланы төрөлгөндө эле бала менен сүйлөшө башташ керек. Бала, конечно, түшүнбөйт обращенную речь, но он чувствует интонацию голоса. Бала болсо апасынын үнүнөн тааный баштайт да, жытынан, үнүнөн. Вот анан кийин биз уже ранний период деп, это вот до года биз неметебиз да, бала эне ата менен обязательно болуш керек. Обязательно вот апасы канчалык вот көбүрөөк бала менен мындай баланы көтөрүп, кучактап общаться этсе, это очень хорошо да, неметип. И обязательно көңүл буруш керек. Вот атайын физиологический возрастные особенности бар, неметипчи, канча жашында бала отуруш керек, канча жашында бала жөрмөлөш керек, канча жашында бала басыш керек. И ошол нормалар жазылган, ошол нормалар любой поликлиникада бар. Если ал нормадан кичине бала артта калып атса, обязательно педиатрга айтыш керек, обязательно невропатологко айтыш керек. И невропатологдор уже перенаправлять этишет да, неметипчи. Вот и бала менен канчалык адам көбүрөөк сүйлөшсө, эне атасы, үйдөгү жанагы болгон мындай члены семьи канчалык бала менен көбүрөөк сүйлөшсө, ошончолук баланын тили чыгат, эртерээк чыгат. Бизде азыр, например, эне аталардын деле убактысы жок, апалардын телевизорго отургузуп коюшат же сотка берип коюшат. Биз азыр эсептейбиз, что эң аябай жаман нерсе — это вот телевизор көп көргөн и телефон, потому что баланын телефон менен телевизор баланын өзү өнүгүшүнө аябай таасир этет, потому что бала нет активной речи деп коебуз да, потому что бала только угат, көрөт, а өзү мындай сүйлөбөйт, он только слышит да. Вот активный диалог жок, и бала окруженияга, окружающий мирге көңүл бурбайт, он полностью живет этим телевизором, ошо телефон менен, мындай айлана чөйрөгө көңүл бурбайт да. Поэтому вот мүмкүн болушунча ошолорду азайтыш керек, мүмкүн болушунча бала менен сүйлөшүш керек. Оюнчуктарды, обязательно развивающий оюнчуктарды бериш керек. Развивающий оюнчуктар азыр аябай көп, развивающий магазиндер көп. Ошол эле Дордойго барса деле аябай контейнерлер бар. Вот бир контейнер бар аябай чоң, немеде ряд игрушкаларда, ошол жерде аябай развивающий оюнчуктар аябай көп, деревянный, пластмассовый, российский хороший оюнчуктар аябай көп. Ошо развивающий оюнчуктардан алып бериш керек, үйрөтүш керек да. Вот, например, носкисин, вот мы тебя оденем, азыр ак носкини кийгизебиз. Бала уже билет, что это носки, что это уже ак носки. Биз сага азыр, например, кара кофточка кийгизебиз, там көк шым кийгизебиз. Он и цвета учит, и уже кийимин кантип неметип, ошонун баары, ар бир движенияны проговаривать этсе, бала бат өсөт, бат өнүгөт. Ошо кашыкты деле берип, бизде кантип айтышат, айтышат го, төгүп коет, чачып коет. Нет, ошо кагаз эме, кашыкты деле төгүп чачып, бирок үйрөнөт. Вот почему японцы, да, вот японцы очень аябай, оказывается, они очень серьезно относятся к детям и к учебе, да, очень. Вот японцы, биз, например, бала талпынгандан баштап эле минтип оюнчукка талпынса, биз журтка барып игрушка берип коебуз го, погремушканы колуна калмады, еще шылдырап да коебуз. А в Японии не так. Вот они баланы отургузуп коет, шылдыракты коюп коюшат. И бала ошого тартыла берет, тартыла берет, никогда они не подадут. Аракет кылып ошо бала алып неметет. Вот тогда канчалык бала көбүрөөк аракет кылса, ошол он быстрее будет развиваться. Вот поэтому вот баланын ошо развитиясына аябай көңүл буруп неметиш керек да. Психикалык дартка чалдыккан балдар сиздерге кайрылып атпайбы, э? Ошондой балдардын төрөлүшү көп болуп аткандагы статистикалык маалыматтар барбы? Ушу акыркы мезгилдерде Кыргызстанда кандай төрөлдү, ушундай сизде жокпу? Нет, вы знаете, кандай төрөлдү, андай мындай, бул бизде психиатрияда жок да. Это может быть неонатологдордо, это может жердеги жанагы невропатолог, педиатрларда да. Бизге балдар психиатрияга 3 жаштан кийин келет. 3 жаштан кийин даже вот с болезнью Дауна төрөлүшөт, а бирок с болезнью Дауна төрөлгөндөн кийин 3 жашка чейин это прерогатива невропатологдорго. 3төн кийин это уже биздин прерогатива, биз алабыз, биз инвалидность оформлять этебиз, биз уровень интеллекта определять этип, кайсы садикке барыш керек, ошонун баарын уже жөнөтөбүз да комиссияларгачы. Вот бизде статистика жүргүзүлөт. У нас республиканский учреждение болгондон кийин бизде по всей республике статистика жүргүзүлөт, бизде статистика бар, бизде. Бүт эле мындай ооруларды бөлүп бөлүп койгон. Это вот, например, умственная отсталость, акыл эси артта калган балдардын диагноздору по степеням: легкая умственная отсталость, умеренная, тяжелая. Бүт через статотдел өтөт, полностью бар. Дети, подростки отдельно, балдар, кыздар, женский, мужской пол отдельно, ушундай кылып бөлүнөт да. Бүт статистический ал бар. Значит, азыркы учурда тенденция идет к нарастанию детского аутизма. Аутизм боюнча аябай көп болуп атат. Если биз студент кезде окуп жүргөндө, биз, например, айтчубуз, что аутизм это более развитой, европеизированный страндарда көп болот, бизде, Кыргызстанда, болбойт. Бизде, например, Кыргызстанда действительно андай чандай эмечи. Азыр бизде балдар аябай, аутизм балдар көбөйүп атат. Плюс есть дети, балдар, которые аутистическими проявлениями. Он не чистый аутист, но у него есть элементы аутизма. Да? Аутизм – это нарушение социального контакта, да? Когда бала, как вам сказать, бала именно вот айлана чөйрө менен нарушается его контакт. Да? Вот, например, сүйлөбөйт, көңүл бурбайт, эне атасы жооп бербейт, да, он живет в своем мире, да, өзү менен өзү эметилет. И это тоже одна из причин того, что вот дети определенный убакытка чейин, ал балдар жакшы өсүп келатканда, тоже эне аталары оставляют жанагы чоң эне, чоң аталарына. Баланы көп жакшы тааныбаган жерге, үйлөргө, эми, ну, в смысле, неметип, и тоже уезжают. Там происходит что? Психологический стресс. И после этого стресса, естественно, баланын элементы аутизма появляются. Балдар психиатрлары негедир аз, адистиктер аз деп атпайсызбы, бул эмне менен байланыштуу? Ну, мен эми айта албайм эмнеге мен, потому что вроде мединститут окутуп атат, вроде бизде кафедра бар, аябай жакшы окуп атышат, психиатрия деген цикл бар, специализациялар бар. Бирок эмнегедир детский психиатрияга вот эми жаш адистер кирбей жатат, потому что бизде действительно болгону сегиз гана психиатр бар да республика боюнча. И алар в основном ошо Бишкекте стационарда да. Вот райондордо детский психиатрлар жок. Райондордо детский психиатрдын как бы функциясын взрослый психиатр неметет. Конечно, да, алар биз менен созваниваются, бизге жөнөтүшөт, биз кайра аларды консультировать этип, больницага жаткызып, эпикризтерди жөнөтөбүз, маалыматтарды жөнөтөбүз, но этого мало да. Баары эле вот толук кандуу балдар помощь ала албай жатышат да, пока бияка келмейинче. Но я думаю, что вот детский психиатр болуш өтө эле кыйын да, действительно өтө эле кыйын. И бизде даже вот интернатура өтүп детский психиатрияны, анан кийин взрослыйга кетип калгандар бар же болбосо бирок эле психиатриядан кетип калган немелер болот да, специалисттер болот. Ал эми айыл тургундары ошол менен чектелүү болуп эле, айылдарда эле калып калып атабы мындай болгон балдар? Жок, бизде азыр вот азыркы мамалар, они очень активные, потому что интернет иштейт, они вот как то вот все равно вот, видимо, переписываются, неметишет, бири биринен угушат, келишет. Бизде аябай көп, силер көрүп атасыңар го, бизде приемда аябай адамдар көп. Бул республиканский учреждение болгондон кийин в основном я принимаю приезжих. Азыр аябай көп немелер жок, алар келгендер полностью консультация өтүшөт. Бизде аябай азыр көп балдар бар айылдан келип, специализированный бизде садиктер бар. Но, к сожалению, ушу специализированный садиктер тоже Бишкекте эле. Региондордо жок. Региондордо жок. Акта эми алар өздөрү мындай ачып атышат, бирок акта эми специалисттер да аз болуп атат да. Вот, например, Таласта бар специализированный садик ачылып неметип атат, логопеддер бар ал жакта, Караколдо бар, вроде Нарында да бар деп неметишкен, но, видимо, ал кайра жабылып калганын мен точно биле албайм да неметепчи. Но факт то, что вот детский именно психиатр, медицина жактан неме алыш, конечно, там очень сложно. Бияка келсе, биз карап, консультация алып, у нас есть стационарная, это стационар бар, именно детский стационар. Биздин детский стационар аябай жакшы да, там вот режим садовский, палатага только гана уктаганы гана киришет. Вот, например, башка больницаларга карасаңар, балдар целыми днями в палате. Бизде стационарда андай эмес, бизде как детский садтай. Балдар бизде жалгыз жатат 5 жаштан баштап 14 жашка чейин. В основном аларды нянечкалар карайт. А бизде стационарда труд инструкторлор бар, психологдор бар, логопеддер бар, врачтар бар, педагогдор бар. Там целая команда иштейт да, и они в течение дня, да, они все заняты, да, балдар заняты. Вот они постоянно находятся под присмотром специалистов, и алар заняты, потому что бир отделение 45 бала. Если ал 45 баланы жөн эле эне атасыз жок калтырып койсо, естественно, что будет? Отделенияларды алар жарып жиберишет да. Поэтому они постоянно группага бөлүнүшүп, они всегда находятся под наблюдением специалистов да. Палатага только уктаганда гана киришет, тихий час, кечинде. Остальное время Ушул жерде жайгашкан. Да, бизде, биздин территорияда. Вот бизде, силер азыр бешинчи отделенияда отурсаңар, алтынчы отделение биздин территорияда, это детское отделение. Это детское отделение. Вот балдар бизде жалгыз жатат. И вот неметилет да, эне ата бизде жатпайт. Бирок бизде эне ата любое время келип, по расписанию, там есть специальный распорядок дня, келип, врачтар менен сүйлөшүп, у нас полностью все обговаривается: состояние ребенка, баланын эмне менен лечить этишет, кандай кылып обследование кылды, чыгып атканда полностью рекомендация берилет, бала кайсы программа менен окуш керек, потому что бизде мектепте окуп начар окуган балдар келишет, мектепте коррекционный класстар бар да. Вот коррекционный класста окуп, ошол коррекционный классты өздөштүрө албаган балдар келишет, мы уже определяем программу обучения. Садикте жүрүп, спецсадикте жүрүп, ошо специальный программа дошкольныйды ала албаган балдар бар, биз аларды тоже лечение кылабыз. И ал бүт балдар чыкканда алар полностью рекомендация менен чыгышат: по какой программе обучаться, у кого заниматься, кандай кылып занятие кылыш керек, кайсы дарыларды ичиш керек, кайсы специалисттерге барыш керек. Вот баары бүт неметип берилет да, эне аталар менен полностью обговаривается. Бизде стандартизация боюнча бизде бир балага 40 мүнөт кетилет. Если первичный больной болсо, 40-50 мүнөт да, но если повторно андай болсо, биз жарым саат. И мы полностью разговариваем с родителями, полностью рекомендация. Ушул жерде кандай диагноздор менен жатышат? Бизде алтынчы отделение, это диагностическое отделение дейт да. Биз первичный больнойлорду алабыз. Вот программа обучения, как вести этого больного, определять этип, пособие керекпи, кереги жокпу, полностью определять этип, анан по местам рекомендация менен выписка уже по почте барат, бизге колго берилбейт алчы. Это психиатрия, закрытое учреждение. По почте берилет жанагы местный врачтарга, районный врачтарга, психиатрларга со всеми рекомендациями полностью берилип, и ал барат да ошол. Вот и бул жерде в основном легкий балдар жатат да, легкий. Ивановская детская психиатрическая больница бар, где дети лежат более тяжелыми диагнозами, это биз айтабыз, хроническими заболеваниями. Это, например, умеренная умственная отсталость, тяжелая умственная отсталость, которые вот нуждаются именно в уходе да, которые вот өздөрү жакшы кийине алышпайт, өздөрү жакшы тамак иче алышпайт. Анда, естественно, персонал да көп, нянечкалар да көбүрөөк да, анткени ар бир баланы кийгизгенге жардам бериш керек, ар бир баланы тамак ичкенге жардам бериш керек, даже элементарно жуунганга да жардам бериш керек да. Вот ошондой балдар, аларды биз с хроническими заболеваниями, и поэтому ал детская психиатрическая больница для психохроников деп коет да, именно ошол Ивановский больницада жатат. Бизде бул жерде алтынчы отделение, легкий балдар жатат, первичный балдар жатат для определения именно программы обучения. Бул жерде көбүнчө бул ушул жерге жатыш керек деп сиздер определять этесиздер да, муктаж бул жерге. Да, по показаниям. Если кандайдыр бир немелер болсо, что можно не ложить, мы ложим только вот таких спорных случаях. Вот диагностикага, леченияга, для определения программы обучения. Если ребенок мындай наглядный неме болсо, то мы стараемся, естественно, амбулаторный условиях. Бизде психологдор иштейт, бизде эки психологубуз бар. Вот алар полностью ЭПО өткөзүшөт, это экспериментально психологическое обследование. Вот ошолорду өткөзүшөт. Мы здесь смотрим, если при необходимости, там эки үч врач чогулуп карап неметебиз. Какие то вещи биз амбулаторно решать этебиз, какие то вещи биз уже неметебиз да, стационарга жөнөтөбүз. Сиз айтып өтпөдүңүзбү, тиги атайын детский садиктер бар бул балдар үчүн деп, айылдарда жок болуп атат. Айылдагылар бул жакта турганга мүмкүнчүлүгү жок болуп калат. Ал балдардын проблемасы ошол өздөрү менен өздөрү калат экен да, ата энеси менен. Жок, баланын кулагы начар угат же укпаган да, например. Тугоухость и глухота — это две разные вещи, да. Вот ошолордун садиктери бар. По республике только один у нас здесь, в Бишкеке. Если даже ал бала Нарындан же болбосо ал бала Оштон келсе да, если родители согласны, бул жерде туугандары болсо, эти садики круглосуточно, определенный убакытта вот они могут его на ночь оставить, определенный бир убакытта алып кетишет ал баланычы. Как интернат сыяктуу. Да, и вот алар, ошол балдар ошол садикте болушат, потому что их готовят к школе. И даже биз эне аталарга айтабыз, даже вот, например, кичинекей эне ата, ну вот кичинекей бала да, эне ата, например, 4 жаштагы баланы, если эне ата Ошто жашаса, бияка калтырыш аябай кыйын да. Вот сами подумайте, 4 жаштагы баланы кантип калтырыш? Алар, естественно, им тяжело оставить ребенка. Бирок биз постоянно айтабыз, бала, садикке барган бала, вот, например, кулак укпаган балдар садикке барып, ошол балдар садикте жүрүшүп, потом баары хором интернатка барышат. И даже потом ошол эне аталар келип бизге айтышат да: «Менин балам жанагы интернаттагы, группадагы, класстагы балдарды, кыздарды бизге караганда жакын сезишет», — депчи. Потому что алар ошол жакта жүрүп, бир туугандай болуп калышат да. Вот ошол им легче потом в интернат пойти, им легче адаптироваться да. А иногда болот, что вот бала окубай, окубай, алыстан 10 жашта келди же болбосо 11 жашта келди, ему, естественно, очень сложно, потому что тиги балдар уже садикке барып, жанагы тактильный азбуканы жаттап калышты, они уже жестом языка умеют владеть да. А тиги балдар жаңы келди, 11 жашта, конечно, адаптация аябай сложно болот. И анан кийин ведь көз менен кулак, он относится носителем информации. Если баланын көзү же кулагы укпаса, естественно, этот ребенок будет постепенно отставать в развитии. Вот, и поэтому канчалык эне ата эртерээк алып келсе, канчалык эртерээк вмешательство болсо, это вмешательство, это именно вот окуу жактан, его развитие жактан да, ошончолук бала акыл эси мындай сохранный болот, интеллектуально развитый болот ал бала да. Потому что если баланын кулагы начар укса же укпаса, же көзү начар көрсө же көрбөсө, это не проблема. Но если баланын башы иштебесе, это полная проблема. Вот силер билесиңер, что у нас республиканская школа интернат бар для слепых и слабовидящих детей, есть садик для глухих и слабослышащих. Да, и есть интернат для глухих и слабовидящих. Глухих интернат отдельно, для слабослышащих отдельно, а интернат для слабовидящих и слепых, оно вместе, да. Ну, факт то, что все это есть, все это работает, детей очень много, специалисттер бар тоже. И еще мне хотелось бы сказать, что вот в Сокулуке у нас есть речевой интернат, да? Да, речевой интернат в Сокулуке, бул болсо акыл ээси жакшы балдардын интернаты да. Кээ бирде эне аталар аябай путать этет, и кээ бирде вот райондон да аларды, может быть, билбеген адамдар мындай туура эмес направление берип коюшат да: «Сен балаң сүйлөбөйт экен, Сокулукта интернатка барышың керек». Анан биз келип, бул жерден түшүндүрүп айтып, «Силердин балаңардын акыл эси начар болуп атат, Сокулукта интернат силерди ала албайт», — десек, алар капа болушат да. Сокулуктагы интернат, бул акыл эси сохранный балдар, интеллект сохранный, но с проблемой с речью. Это вот жана төрөлүшөт го с патологией, жанагы заячья губа и волчья пасть болуп, жана кыргызча нышан деп коюшат го, ошолор менен алар этап операция проходит неметип атайын. Алардын садиктери да бар ушундай балдардын. Ошо садиктен кийин ошо интернат, но условия сохранный интеллект. Акта программа, обычный программа, сильная программа, акта логопеддер бар. И дагы мен айтайын деп элем, бизде дагы есть школа интернат для детей с задержкой, это Нижнечуйская школа интернат да, для детей с задержкой, это коррекционная программа да. Бизде шаарда деле кээ бир мектептерде, үчүнчү мектепте, 11-, 59-, дагы кээ бир мектептерде, 19-мектептерде коррекционный класстар бар да. Что такое коррекционный класс? Ал жерде балдар сохранным интеллектом, ну, задержка интеллекта да, вот, например. ЗПР деп. Да, ЗПР деп коет да. Ошол балдар окушат. Цель ал класстардын — это интеграция ал балдарды в общеобразовательный процесс да. Ал жерде балдар аз, аябай күчтүү мугалимдер беришет, они каждый год сдают экзамены, медико педагогическая комиссия аларды көзөмөлдөп турушат, аларды постоянно карап турушат. Биз врачтар карап неметип турабыз. И алар биринчи, экинчи, үчүнчү, төртүнчү класс ошо коррекционный мектепте окушат. Андан кийин бешинчи класста уже обычный массовый класска өтүп кетиш керек да. Вот. И Нижнечуйский интернат — это тоже ошо коррекционная программа, тоже арда төрт класс балдар окушат, но в основном там балдар приезжий региондордон да, мисалы үчүн, Нарындан, райондордон келген балдар ошол жакта окушат. Это интернат, жатып окушат, аябай жакшы окутушат. Мен еще уга элекмин, эне ата келип мага: «Ал жаман интернат экен». Ал кайсы жерде жайгашкан деп атасыз? Нижнечуйский. Ал кайсы жерде, кайсы район? Мен билбей экенмин, Манас аэропорту жакта деп айтышат да. Ага тоже через комиссию. Бизде республиканская комиссия бар. Республиканская комиссия, вот школа интернат бар го для детей, слабовидящих детей, ошол жерде жайгашкан. Алар ошо интернаттарга бөлүшөт, ошол аркылуу барышат да. Каалаган эне ата алып бара албайт. Алар биринчи бизге келишет, биз карайбыз, лечение кылабыз. Анан кийин да, буга коррекционный программа керек, анткени бул айылга барып окуса же болбосо обычный массовый программа менен окуса, жакшы окуй албай калат, пробелдер көп болуп, спецмектепке барып калбасын деп, биз ошо коррекционный мектепке жөнөтөбүз да. И там алар 4 жыл окушат, потом уже обычный мектепте окушат. Вот там действительно жакшы окушат. Бир да эне атадан еще нарекание уга элекпиз. Ну, в основном кээ бир эне аталар тоже любят у нас хитрить, особенно көп эне аталар жана Дордойдо иштегендер аябай көп келишет да. Анан айтышат: «Мен карай албайм баламды, мен баламды ташып окута албайм, мен биз керектен кечке Дордойдобуз, биздин балабызды ошо интернатка жөнөтүп коебуз». Ну, биз карап, если баланын акыл эси жакшы болсо, биз айтабыз: «Жок, андай болбойт, силер окушуңар керек обычный массовый интернатта», потому что ал Нижнечуйский интернатта безразмерный эмес да, каалагандарды ала бербейт да, там определенный количество детей. Поэтому биз ушинтип айтабыз да. И вот, и ошол интернаттар бар бизде. Вот мектептер бар коррекционный, плюс интернат есть коррекционный. Эми мындай суроо да: ушундай татаал, анан жоопкерчиликтүү адистикти кандай болуп тандап калдыңыз? Вот мен ушул немени, ушул именно детский психиатр болуп иштеш немени тандашыма, мен как бы мугалим деп айта албайм, но она моя наставница да. Мен институтду бүткөндө, мен бияка келип жарым жыл взрослый отделениеде иштедим да, ну, интернатуру проходила. Анда биз интернатура өтчүбүз да, бир эле жылдык болчу. Жарым жыл взрослый интернатураны өтүп, и мен ойлодум да, что действительно мен, наверное, лучше взрослый болом. Мен өзүм педфакты бүткөм, взрослый болом го деп ойлогом. Анан кийин жарым жылдан кийин мен детский отделенияга которулдум. Детский отделенияга которулгондо аябай кыйналдым, хоть я сама детский, аябай кыйналып, даже хотела уйти, даже плакала. Но там вот Людмила Ильинична деген бар болчу, она заведующая отделения. Она ар бир нерсеге прям кылдатты коюп, и прям мени да ошого үйрөткөн да: «Сен момундай кылгын, сал кичинекей ошибка болсо, аны разбирать этип, сен туура эмес кылып атасың, момундай кылышың керек, мынтишиң керек, тигинтишиң керек», — деп. И мен, у меня сто раз были мысли, что я брошу это все, что мага бул кереги жок, мен эптеп эле интернатураны бүтүп, мен кетишим керек андан мындай депчи. Но очень большая заслуга ошо неменики, Людмила Ильиничнаныкы. Ошол мага неметип, мага вот как то вот жагып калды да. Действительно, оказывается, вот балдарды неметиш керек, потому что канчалык балдарга эртерээк вмешательство кылсаң, во взрослой жизни их еще можно как то выровнять до взрослой жизни да. Вот кичинекей баланы убагында лечение кылсаң, убагында интегрировать этсең в общеобразовательный процесс, убагында мындай какие то вот общеобразовательные развивающие программаларды киргизсең, они как то могут выровняться да. Ну, а взрослая психиатрия — это вот уже, это в основном работа с психохрониками болуп калат да, потому что там уже как то уже неме эмес. Ну, детская намного, я думаю, что намного лучше. Она многогранная, тяжелая, но мне кажется, она намного лучше да. Ну, мен единственное пожелание айтат элем да, что вот как бы молодым семьям да, у меня пожелание да, потому что вот во время молодости көп нерсени, биз деле жаш болгонбуз да, биз көп нерсени мындай как то түшүнбөйбүз да. Биз азыр аябай мындай материальный немеге, байлыкка. Да, байлыкка, материальный благополучияга аябай умтулабыз да. Вот мунубуз болсо, тигинибиз болсо деп аябай ойлонобуз. Конечно, ал жакшы нерсе, бирок биз түшүнүшүбүз керек, что основной байлык, основной душевное благополучие — это биздин балдарыбыз. И если вы, мисалы үчүн, мындай балаңар төрөлгөндөн кийин вот баардык мүмкүнчүлүгүңөрдү, баардык сүйүүңөрдү, баардык убактыңарды, мээримиңерди ошол балага жумшаш керек да. И если силер ошо балаңар жакшы адам болсо, аябай мындай ден соолугу чың болуп, психика жактан мындай жабыркабай, если он будет развиваться очень хорошо, считайте, что вы очень богатый человек да. Вот, потому что благополучие семьи, благополучие детей, благополучие мындай твое благополучие — это вот зависит именно от благополучия семьи, от благополучия твоих детей да. Вот мен ойлойм, что үй бүлөдөн артык байлык жок. Материальное богатство — это не важно, важно духовное богатство. Бирок, к сожалению, биз азыр все материально богаты, но духовно мы все бедные.